каалайбыз. Азыр болсо 10-чу жооп. Жок. Кайрат Мусаевдин айткан сөздөрү дагы деле так угулбай жатат. Чүй облусунун Кант шаарынан болгон мына Уланбек Казиев сиздердин назарыңыздарда. Бок буштан чыккан мушкер. Эркин күрөш боюнча спорттун чебери Pride Team спорт клубунда беттешет. Анын атаандашы мына Алмазбек Келдибек уулу. Эркин күрөш боюнча спорттун чеберлигине талапкер, самбо боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Ошондой эле бир нече жолку эркин күрөш жана самбо боюнча байгелүү орундардын ээси Алмазбек Келдибек уулу. Ал кызыл буштан чыкты. Ошондой эле кара чолок шым каптал жагында ак чийини бар. Бул Уланбек Казиев. Жөн гана кара чолокшу менен чыккан Алмазбек Келдибек уулу. Алгачкы раунд башталды. Бул селекшнда деле ошол профайт жана глобалдагы рейтингдик турнирлер сыяктуу 5 мүнөттөн 3 раунд беттеш орун алат. Мына эркин күрөш менен экөө тең алектенген, андыктан түз эле ушундай бири бирин кармашуу кармап бири бирин партерге жаткыруу аракеттери көрүлүп баштады. Азыр болсо бирок эркин күрөш эмес, ушул грек-рим күрөшүнүн элементтери бул жерде мына байкалып атат. Кимиси азыр атаандашын жерге чаап, мына төрт упайлык ыкманы жасап кетет болду экен. Албетте эркин күрөштөгү ыкмалар чындыгында бул эрежесиз ир уруш, мына тизе менен сокко ич талаштыра. Дагы бир ирет бул ирет бет сөөктү, баш сөөктү көздөй дагы сокку узатканга аракет жасап көрдү. Жана мидл кик, лоу кик, андан кийин Алмазбек Келдибек уулунун аткаруусунда. Алмазбек 1995 жылы төрөлгөн, ал эми анын атаандашы Уланбек 1980 жылы. Экөөнүн ортосунда бир топ жаш айырмачылык бар. Атаандашын артына өтүп алды жана ушул жерден сериялуу соккулар Алмазбектин аткаруусунда орун алып атат. Кайрадан эле ыңгайлуу позицияны ээлеп турат. Мындай жерден тек даун менен атаандашын жерге жыкканга мүмкүнчүлүк бар, же болбосо жөн гана чөгүлөтүп туруп ушул жерден азыр акырын моюн жака өтүп туруп муунтуп кетсе болот, артка тартып же соккуларды узатуу. Негизинен ар кандай вариантта чабуулду өнүктүргөнгө Алмазбек Келдибек уулунда мүмкүнчүлүк бар. Бирок азырынча активдүүлүк жок. Мына сол колун Уланбек Алмазбектин сол колун өзүнө жакын кармап тартып алган. Бул албетте өтө жакшы ыңгайлуу коргонуу ыкмасы болуп берүүдө азырынча. Жана бул ирет эми атаандашын далысын жерге жаткыруп алганга мүмкүнчүлүк алды. Эми ушул жерден Алмазбек Келдибек уулу кандай ыкмалар жасайт болду экен? Жок, активдүүлүк эки тараптан тең жок болуп калды. Ошондуктан Ринат Саякбаев кайрадан туруп беттешти улантууга буйруп атат. Уланбек Казиев жашы бир топ уулу, бою болсо 1,72 м. Ал эми 1,80 м Алмазбектике. Боюнун узундугу боюнча дагы артыкчылык бир аз байкалып турат. Булардын эми салмагы 77, ошондуктан буга чейинки 61-57 килограммдагыларга караганда өтө алардыкындай ушунчалык динамикалуу беттеш болушу мүмкүн эмес. Жана бул жерде хайкик Уланбек Казиевдин аткаруусунда. Кайрадан эле кармашуу орун алып баштады. Биринчи раунд бүтөрүнө дагы бир топ убакыт бар. Болгону 3 гана мүнөт беттешти. Бул экөөсү азыр 4-чү мүнөттө кетип атат. Ал учурда кыймылдар бир аз жайлай түштү. Себеби канчалык мыкты даярдыкта болбогон, баары бир мына ушул 3 мүнөт ичинде эле активдүү кыймыл аракеттерден кийин чарчап чалыга баштарын турган иш. Иш талаштыра тизе менен дагы бир сокку узатып көрдү азыр Алмазбек Келдибек уулу.
эки мушкертең өздөрүнө ишенимдүү бир билгени бардай акырындап мына өздөрүнүн ушул раундга коюлган тапшырмасын акырындап аткарып атышат. Бирок иштеш керек. Активдүүлүк албетте калыстар тараптан эч качан көз жазында калбайт. Жана Алмазбек Келдиев уулу акырындап мына артка чегине баштады дагы. Уланбек Казиев аралыкты кыскартып кирип барат жатат. Эки соккусун ишке ашырды. Ал албетте өз максатына таамай жетпесе дагы. Бири бирин кармап эми партердеш деген аракет жасайбы, бирок партерге азыр кимиси атаандашын жерге жыккан учурда деле партерде активдүү иштегенге мүмкүнчүлүк болбойт, себеби 20 секундадан азыраак убакытта эми гана калды. Жана буйрук талаштыра бир сокку Алмазбектин аткаруусунда. Ошол жеке жалгыз соккулар менен бири бирин каршы алып атышат. Убакыттын бүтүшүн гана күтүп калгандай. Азыр болсо Кайрат Мусаев эмес, мына бул жерде калыс демек алмашкан экен. Биринчи раунд бүттү, азыр экинчи раундка чейин өзгө урунтуучуларга буйрулабыз. Экинчи раунд башталды. Алмазбек Келдиев уулу менен Уланбек Казиевдин ортосунда бул таймаш орун алып атат. Биринчи бөлүктө көз көрүнө кайсыл бир мушкер артыкчылык көрсөтө алган жок. Маселенин баарын ушул экинчи раундка калтырышкан. Жана лоу-кик уламдан улам Алмазбектин аткаруусунда. Ал сол буту менен Уланбектин мына жоон санынын ички тарабына сокку узатып көрдү. Бир нече ирет кайрадан эле мына ушул жеп сокку жакын турган кол менен бет талаштыра акырын сокку узатып кирип барганга аракет жасады эле Уланбек Казиев. Иш талаштыра сокку узатып атат. Алмазбектин дымагы бир топ күчтүү сыяктуу таасирдүү соккулар, иш талаштыра узатылган соккулар өтө убактылуу болуп эсептелет. Мына тизеси менен дагы дал ошол тарапка. Жана азыр айланып сокку узатуу, эгерде бул сокку таамай тие турган болсо лоу-кик өтө жакшы азыр Уланбектин аткаруусунда болду. Уланбек өтө тажрыйбалуу, 15 жашка улуу, бирок сырткы көрүнүшүнөн анчалык 15 жаш айырма байкалбайт. 10 жаш айырма байкалышы ыктымал. Жакшылык жеңеби же тажрыйба жеңеби, мына ушул азыркы беттеш бул суроого так жооп берет. Алмазбек мына ыңгайлуу учурду күтүп турат. Сокку узатсамбы же муун тукмасын колдонуп кетсем деп, муун тукмасын колдонуп кетүү бир тобокелдик бар. Анткени баштан ары Уланбек аны ашуу иши толук ыктымал болчу. Ошондуктан алгач сокку узатып туруп бир аз ушул көзөмөлдү жоготкон учурда мына ошондо Алмазбек кайрылып же муун тукмасын колдонгусу келип жатат. Жок, азыр абал бир аз өзгөрө түштү. Акырын мына артка өткөнгө аракет жасап атат. Бул ушул эркин күрөштө жүргөн учурда денесине сиңип калган кыймыл аракеттердин бири. Ушундай мүмкүнчүлүк болгондо алар автоматтык түрдө артка өтүп кеткенге аракет жасайт. Себеби Уланбек Казиев ал эркин күрөш боюнча спорттун чебери, ал эми Алмазбек болсо эркин күрөш боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Активдүүлүк жок, бирок экөө тең чарчады. Бул албетте беттешке начар даярданып калгандан эмес, бул түздөн түз мына ушул ушунчалык интенсивдүү динамикалуу таймаш орун алып жаткандыктан ушундай бир топ күч бул жакта сарпталып атат. Ансыз деле Каркыра жайлоосу бул деңиз деңгээлинен бир топ бийик жер болуп эсептелет.
бул жакта эртерээк чарчайсың, алда түшүнүктүү. Ошентип мына Каркыра жайлоосунда өзгөчө чоң спорттук майрам. Көрөрмандардын көптүгүн карап көрүңүздөр, баар ушул октагонго жакын жайгашып, ушундай өтө чоң эл аралык даражадагы турнирде турнирге күйөлүп атышат. Алмазбек азыр биринчи номер менен иштегенге аракет кылып көрдү. Ошентсе дагы Уланбек үчүн тескерисинче биринчи номер менен иштеген ийгиликтүү болушу керек, себеби анын колу кыска, бою да кыскараак, ошондуктан аралыкты кыскартып кирип барууга мына биринчи жакын турган колу менен сокку узатып буга чейин дал ушундай ыкма менен кирип барып аткан, азыр деле ошондой аракет жасады. Бирок Алмазбек мына мындай соккулардан оңой эле кутулуп кетип атат, жада калса өзүнө таамай тийип калган күндө деле. Атандашын кармап калып, андан ары чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк бербей жатат. Активдүүлүк жок, андыктан калыс кайрадан ортолук бөлүктөн беттешти улантууга мүмкүнчүлүк берүүдө. Бири бири менен таптакыр беттешкиси жок. Энергиясынын баары буга чейинки биринчи раундда жана ушул экинчи раунддун алгачкы жарым бөлүгүндө калды. Эми кимисинин ушул даярдыгы мыкты болсо, физикалык жактан мына ошол мушкер жеңишке жетчүдөй болуп турат. Себеби Ой Азамат азыр Уланбек Казиев таамай сокку узатып өттү эле, бирок ошол Замат Алмазбек дагы жооп бергенге аракет кылды. Германдар уланнан улам жанданып, мына ар бир таасирдүү кыймыл аракет орун алган учурда эки мушкерди тең албетте колдоп атат. Акырындап жакындап барып, азыр хайкик ишке ашырды эле, ал учурда экинчи раунд дагы соңуна чыкты. Үчүнчү раунд. Эсиңиздерге салып коелу, VEF Selection VEF 57 Selection 16 турнири жана 10-чу жуп азыр бири бирине каршы таймашты өткөрүп атат. 3-чү раунд. Буга чейинки беттештердин баары 3-чү раундка жетпей эле бүтүп аткан болсо, бүгүнкү күнү берип аткан беттештерибиз ал эми биринчи жарым бөлүктө анда учурлар албетте орун алган. Ошентип биз азыр алгачкы ирет 3-чү раундка чейин жеткен беттешти көрүүдөбүз. Алмаз Келдибек уулу ал ушул кыргыз мамлекеттик дене тарбияны чыңдоо академиясында окуйт. Спорт жана дене тарбия академиясында. Бизде мына ушул жалпы кыргызстандыктар үчүн жөн гана физкультурный деп эсте калган, баарына ушул физкультурнийди окуйт деп ошол жакта бүтүп чыккан деп айткан сыяктуу. Мына ушул дене тарбия жана спорт академиясынын студенти Алмазбек Келдибек уулу өзү Балыкчы шаарынан, мына Ысык-Көл облусунан. Бул азыр мына 1995 жылы төрөлгөн мушкер. Кызыл Бурчтан чыгып мына кыска чолокшу менен беттешти өткөрүп атат. Анын атаандашы мына Кант шаарынан ак жана кара чолокшу менен жүргөн Уланбек Казиев. Мына биринчи номер менен иштегенге аракет жасоодо. Аралыкта жөн гана өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны сактап коюп турам десе, анда мына азыркыдай соккуларды өткөрүп алышы толук ыктымал. Сериялуу чабуулдар анчалык мына мөндүрдөй жаады. Бул соккулар өтө таасирдүү. Алмазбек Келдибек уулу жолду дегенде мына бир оңго жакында жада алса, ондон дагы көп соккуну иш жүзүнө ашырганга аракет кылды. Бирок анын баары албетте таамай тийген жок, бирок арасынан бир нечеси ушул Уланбек Казиевдин коргоонуусунан өтүп кетти деп айтсак болот. Жана байламтасы бул жерде демек чечилип кеткен экен. Уланбек Казиев өтө ыңгайсыз абалда калды азыр. Алмазбек Келдибек уулу ушул акыркы күчүн чогултуп туруп, бир акыркы энергиясын чогултуп туруп азыр сериялуу соккуларга өткөндөй болду. Беттешти убактысынан эрте бүткөрүп койгонго өтө жакшы мүмкүнчүлүк бар эле тажрыйбалуу Уланбек. Бирок өзүн
ишенимдүү ал жерде сактап калды дагы багынып берген жок. Мына дагы бир жакынкы кол менен узатылган сокку жана ал учурда Алмазбек Келдек уулу ыңгайлуу позицияны ээлеп алды. Ушул жерлерден соккуну узатса болот, же болбосо муун тутмасын колдонуп кетеби, жөн турбаш керек. Эгерде беттеште жеңишке жетем десе, албетте соккуларды узатуу керек. Бирок ошентсе дагы Алмазбектин деле Уланбектин деле таптакырына күчү калган жок. Бардык убактысы, бардык мына ушул дараметтин буга чейинки убакытта артта калтырышкан дагы эми жөн гана ушул резервдеги күчүн колдонуп атышат, же болбосо эркинин күчтүүлүгү гана буларды ушул атакандын ичинде бутунда турганга жардам берип турат деп айтсак болот. Дагы бир минутадан бир аз көбүрөөк убакыт бар. Кайрадан байкек Азамат, мына Уланбек бул ирет дагы аракет кылып көрдү, дайыма чабуулду ал биринчи баштайт, бирок ошол замат Алмазбек Келдек уулу ыңгайлуу позицияны ээлеп алды. Тизе менен баш сөөктү көздөй сокку узатты. Тизе менен негизинен сокку узатканга мүмкүнчүлүк бар бул VIF селекшнде, бирок жерде жаткан учурда башка тизе менен сокку узатканга уруксат берилбейт. Жана колун кайрып кетүүгө аракет жасап атат Уланбек Казиев. Эгерде ушул жерден колун кайрып кетсе, анда чыныгы өтө бир белгилүү сонун мыкты жеңишке, эсте каларлык жеңишке жеткен болмок. Себеби Алмазбек Келдек уулу бир тобу өзүн активдүү алып жүрдү, көбүрөөк упай чогулткандай болду. Ал учурда убакыт соңуна чыгып калды. Ооба, убакыт соңуна чыгып калды. Эми жеңүүчүнү калыстар тобу аныктайт. Уланбек Казиевдин мына ары бери басканга дагы күчү калган эмес сыяктуу. Бирок азаматтар, мына үч раунд бою беш мүнөттүн аягына чейин эки мушкер тең туруштук берди. Азыр расмий чечимди Кайрат Мусаев жарыяламакчы. Экөөнүн турганын карап көрүңүздөр, бул деген болгон күчүн ортодо калтырган эки мушкердин абалы. Кимисе жеңсе деле негизинен татыктуу, өтө кооз, жакшы таймашты бизге сунуштап беришти. Калыстардын чечими демек бир добуштан бардык калыстар жеңишти Алмазбек Келдек уулуна ыйгарышты.